Мен сайын саат 8де келдим. Мына 9 болуп атат. Каякта жүрөсүң? Я, кайда жүрөсүң сен? Жо, бир кечикпеген күнүң болобу, айланайын, ай? Кыйкырбаган күнүң болобу, я? Уят да, уят да, күнүгө эле кыйкырасың. Сен кечикпей, мен кыйкырбайм. Кечигем, кечигем, эмнеге кечикпейм? Эмнеге кечигесиң? Кечигем, немис билем сага мен. Кечикпе деп атып, кишинин баарын немис кылмайбы анда? Жо, сен ушуга чейин эмне кылып аттың дейм, эмне кылып аттың ушуга чейин? Ай, отчет жазып аттым, отчетуңду. Отчет жазып аттың. Сен окуп берчи отчетту, мен жасаттым эмесминби? Жазып аттым таң аткыча уктабай. Эшек секирмей ойноп аткан жокмун мен. Отчет жазып аттым. Эми жаздыңбы? Жаздым. Таң аткыча жаздым. Кирпик көзүмдү какпай. Ой, ошо 1-2 саатта жазып койсо болобу алда? 1-2 саат. 2 саат, 3 саат араң окуйсуң жазып бергенде мени. Анан кайра 2 саатта жаз дейт кишини келип алып. Мен өзүм билем канча саат окуруңду. Мен да өзүм билем канча саатта жасарымды. Сен өзүңдү өзүң билбейсиң, мына мен билем сени. Сен билериңди мен да билем. Давай, давай, билдирбей оку. Ай, 1-2-3 күн мурда айтып койсоң болот беле? Ай, урушпай, талашпай эле. Алдыңа айтайын, ай, күмөндөр, отчетту жазып кой десең, мен татынакай кылып жазып коет элем. Жогору жактан чоңдор келатат, комиссия келатат, жазып кой десең, ой, бир жылдык эмес, 10 жылдык отчетту бир түндүн ичинде жазып чык деп кишини кыйнайсың. Болот беле 1-2-3 күн мурда айтып койсоң? Болот эле да, туура? Ой, мага кечээ кечинде звонить этип атат, келебиз деп. Баягы күнү эле звонить эткен, мен деле бар эмес белем. Сен эмнени билесиң? Сен эмнени билесиң? Унчукпагандан өзү жасат экен десе, келип алып түштөн кийин. Баягы эмне болордо керек дегенсиң беле. Айланайын, жаздыңбы деп атам. Ой, жаздым, жазбай калчу белем. Качан эле жазбай калчу элем. Жазабыз да, биз байкуш. Ырмая, чырмая. Ар түрдүү кыйнайсың го, чиркин, ар түрдүү. Немистей кыйнайсың кишини. Жаздык, эки вариантта жаздым. Ай, бир эле вариантта жазбайсың. Байланып кетейин, убакытты кетирбей. Эки вариантта жаздым, кайчы. Бирөө жакпай калса, бирөөнү бере калайын деп. Сырыңды билем да. Эмне? То есть сырыңызды. Каякта калды муну? Таң аткыча катын баламды уктаткан жокмун, отчеттун асабына. Айланайын, катын балаң тиешеси эмне бул жерде, я? Отчет жазып атышты. Сенин катының менен балаң отчет жасабы, я? Мен окуп берсем, алар жазып атса болобу? Э, болот, оку. Мага секретарша дайындап берип койгонсуң. Каякта калдың? Депутат белек. Биринчи барагында каякта калдың? Өчөшкөн мунукудан жок. Ай, номер коюп алат кишидей болуп. Биринчи, экинчиде барактар калды. Ошо номеру менен кошо жокотуп атам жантипчи. Номер коюп койгондо эле барак жоголуп кетсе, номер калып калмак беле. Номер деген баракта да, мына боякта жүрөт. Темселеп. Оң турганда мени тетири кылып ийипмин. Жолдо жазган барагын кемитесиң, карачы. Кемпирдин көйнөгүн кылып бырыштырбай, бир түздүгүрөөк барак жазсаң болбойбу? Түз барактын баарын арыз жазып атып түгөтсөң эмне кылайын? Эми жакшылап ук. Түшүнбөй каласың. Эмнеге түшүнбөй калам? Билбейм, эртең менен туруп окусам, өзүм түшүнбөй калыптырмын. Так. Момундай. Оку. Үстүбүздөгү жылы биздин область боюнча ар бир тармактагы кирешенин өсүшү ошол эле чарбалардын дам продукцияларынын кем карыштарынын жетишкендиктери менен жашырып жаап жаткандай. Стабилдүү эмгек акынын жогорку жактан табигый өсүшүнө караганда, былтыркы жылдын эң мыкты иштерман эмгек коллективдеринде баардык тармак боюнча кайталангыс эгемендүү катаалчылыктарга карабай, оош кыйшы жок өнүм өсүп өөрчүп, доорубуздагы илим билимибиздин, техникабыздын өсүшүнө күйүүчү майдын тартыштыгы сыяктуу жеке адамдардын ички жана сырткы күнүмдүк жашоо аракеттерин финансылык, физикалык, экономикалык, саясий түшүнүштөр менен салыштырганда, ар бир адам баласы өзүнө тиешелүү жеке менчик ишканаларын пайдалануунун ордуна учу кыйырсыз мекенибиздин баш аягына каттап туруучу транспортторубуздун эскилиги жетсе дагы, учурдун талабына ылайык, элдин ал акыбалы абдан жакшы экендигин, өрт коопсуздугуна карата орнотулган Суу чарба министрлигинин астында кеңири талкуу жүрүп жатат дептирмин. Вот так деп коет экен дейт. Сен отчет окуп атасың? Иә. Отчет окуп атасыңбы деп атам мен сени. Кудай, отчет окуган, намаз окуп атам. Омин анда. Э, мына сен алда отчетту үтүр точкасын келтирип окуң. Үтүр точкасы менен окуп атпайм. Окуп аткан мен, түшүнбөй аткан өзү, анан кайра күнөөлүү мен. Айттым, жакшылап ук, түшүнбөй каласың дедим, туурабы? Сен эмес, өзүм түшүнбөй калып атам деп атсам. Так, дальше. 1916 балдар бакчасынан мектептерге автобустар жүрбөй. Иә, 16-жылкы үрктүң балдагы, иә, үркүн жастың балдагы. Ой, ким 16-жыл деп атат, укпайсыңбы? Эмне деп атасың? Эмне? 1916-жыл эмес. Эмне анан? Номер 1916 балдар бакчасы жөнүндө сөз болуп атат буякта. Э, айланып кетейин, биздин облустта андай номерлуу балдар бакча жок да. Анан Жок болсо, ким го? Эмнеге? Комиссия ошончо бала бакчасы бар экен деп ойлоп калсын деп атам. Комиссия билет алдагыны. Билбейт, ичип жегенден башканы билчү беле, билбейт. Билет деп атам. Билсе, солуп калыптыр, бир деп кой анда, мага деме. Номер биринчи деп атам. Кыйраттың, бизде бала бакчабыз жок, керек болсо. Ага. Номер биринчи балдар бакчасынан мектептерге автобустар жүрбөй калып, көп бирөөлөрдү кечиксек да бүтүрүп, пайдаланууга келерки жылы беребиз деп убада берген борбордоштурулган китепканаларга колубуздун келишинче жардамдарыбыз таябай, жогорку жактан шарт түзүлүп берүүсүн айыл өкмөттөрүнөн суранып жана катуу талап кылып жатабыз. Бюджеттеги башка жака кетүүчү тетиктерди ремонттоо үчүн калкыбызга керектүү приватташтырылган практикалык дарыгерлердин физикалык закондоруна карама каршы каат заманда гүлдөгөн салык инспекциясынын өндүрүмдүүлүктөрүн эсеп чотко албай калган күндөр али да болсо өтүп жатат. Болду. Кара кылдык ак жарган табигаттын мыйзамга Ток, болду, ток. Эмне эле болуп атасың, эмне эле болуп атасың? Четко, ясно жазылып турат, эмне эле болуп атасың? Өтүп жатат деп жазып турма бурекинде. Доктур чакырайынбы? Эмнеге? Эмне болуп атасың? Эмне болуп атам? Оны карачы. Тартканда дагы мен ооруп калдым дейсиң, иә? Мен дагы муну карап коеюн, бабырекин. Айланып кетейин, алдагыда жазып турсуң, өтүп жатат деп жазып турсуң. Өтүп жатса, жатам, жазам. А эмне өтүп жатат? Жазылып турат, эмне өтүп жаткан. Оку. Окубадым. Дагы оку. Күндөр өтүп жатат деп атат. А күндөр өтө берет, а эмне болгон күндөр өтүп жатат? А дагы жазылып. Окучу. Эсеп чотко албай калган күндөр өтүп жатат деп атат. А эмне болгон эсеп чотко алынбай калган күндөр өтүп жатат? Окуй күнү, бул кайра артка окутат турбайбы кишини. Каат заманда гүлдөгөн салык инспекциясынын өндүрүмдүүлүктөрүн эсеп чотко албай калган күндөр али да болсо өтүп жатат деп турат кыргызча. Тартыба, тартыба, мага келип алып, тезиреп келип алып, химиялык закон, физикалык закон деп мага. Айланып кетейин, ушундай да отчет болобу, э, жанайын, иә? Окучу алдагы, 16-ны окучу, ай, окучу, 16-ны эмне деп жазганын. Эмне? Окуп 16? туруп түшүн. 16-жылды жыл менен балдар бакчасы. Оку, 1916-ны оку. Окуну бери келчи, экөөлөп окуйлу, так. Оку. Мындай чогуу окуйлучу мындай. Болуп тур, оку. 1916 балдар бакчасынан. Так. Такты кой, кайталачы, эмне дедим? Так деп коет. 1916-балдар бакчасынан. Молодец, отур, беш. Эмне? Билет турбайсың, түшүнөт турбайсың. Жок, эмнеге түшүнбөйм мен, иә? Дагы дальше окуйбуз, так, дальше. Мектептерге автобустар жүрбөй калып, кайталачы. Мектептерге автобустар жүрбөй калып. Азамат, азамат. Атаңды баш, азамат. Эмне? Айланып кетейин, эми ушу бала бакчадан барып мектепке автобус жүрөбү? Айланайын, алдагы эмне деп жазыш, окуй, иә. Ошону айтам да. Жок, эмне, алдагы эмне, иә? Балдар бакчасы менен мектептерге, ушундай болуш керек. Анан ошентип жазбайсыңбы? Эми анан ошентип окуп кой да, ана бөөдөй катан төөдөй кылып этти, мына ошондо мындай болуп калат. Кандай? 1916 балдар бакчасы менен мектептерге автобустар жүрбөй калып, Так, эми көпүрөлөрдү кечиксек деп бүтүрүп, пайдаланууга келерки жылы беребиз деп убада берген борбордоштурулган китепкана, окуй. Садагаң кетип калайын, эми. Китепкана. Барып алып, эми китепканачы көпүрөңдөй, айланайын, ай. Болдучу, эми кыйкырып атса, оңдосоң деп атканды каяктан билем мен? Азыркы заманда кимди эмне кылып атат деп айтыш деле кыйын. Жок, ушуну жазган. Мен китепканачы билем. Жок, ушуну деп атам. Мына экинчи вариантын окуган атам, болдучу, кыйкырбай. Бир вариантты кыйрата албайсың, экинчи вариант жасасың. Ушундайыңды билип, эки вариантта жаздым да. Качан эле биздин биринчи вариант өтүп кетчү эле. Эми муну дем албай окуш керек. Эмнеге? Ошондой жазылган да, мындай. Эмне оозуңду кыйшаңдатып атасың? Массаж кылып атам, жаңылбай окуйн. Так, момундай: республикабыздын тарабындагы дыйкан чарбалардын кээ бир көзгө көрүнүп келе жаткан анча жаман эмес демчил адамдардын так ортосунда келишим жөнүндө ой бөлүшүп келе жаткан ар бир намысы бар адамдар өздөрүнүн кетип карабаш жөнүндө ойлонуп отурун. Качан кысаша акыбалда калган атып журттун жетекчилердин башаламан сөздөрүн айтуунун ордуна кайдагы сайда эч ким карабаган жек көрдүм маадайда өкүлдөр аркылуу коомдук көз караштагы обу жок уюмдардын мектебине дал келишпеген учурда кай бир адам баласы түшүнө кирбеген окуялар сыяктуу турмушта көп нерседе турган өтө эле ырайымсыз, каргашалуу окуялар жүрүп жатканына карабай, Россия кинотеатрынын астындагы Куут компаниясынын ийгиликтүү жүрүп. жатышы, өлкөдөгү асыл тукумдуу товарлардын кайда житип кеткендиги, жалпы калайык калкка зыян тийген алдыңкы катардагы сатуучулар менен алуучулардын кең пейилдиктеринен келип чыккан чыр чатактардын тыйгаргасы болгон обот аткаруучулардын кароо конкурсу өтүп жатат. Мына ушул жерге келгенде бир точка коюп турмун, көрдүңүзбү? Вот так. Комиссия таң калып жатсын, атаңар узак сүйлөм экен деп, 100 граммдан берип туруп бадыратканда мээси айланып калсын это. Бир баракка бир точка. Точканы кайра кайра коротуп отурбай ана. Эй, быдыраткан автомат, тетиги эмне деп жатасың? Наркы беттен айланып кетейин, иә? Эмне деп? Эмне дейт? Айланып кетейин. Россия кинотеатрынын ичине киргизип алып, КУД компаниясы өткөрүп атабыз. Ал дагы эмне кылып, иә? Аны кантип угуп калдың, эй? Ай, эмнеге укпайм мен, иә? Асабадан көчүргөм. Ай, эмнеге сен асабадан көчүрөсүң? Сен эми өзүң айтпадыңбы, азыркы турмушту отчетко чагылдырып жаз деп эдиң. Ооба, чагылдыр дедим. Анан гезиттер чагылдырып атпайбы. Асабадан көчүрдүм, Рухтан көчүрдүм, Маданияттан көчүрдүм, пайшамбысын таппай койдум, андан да көчүрүп. Ошентсең болмокку, сүрөтүн тартып туруп жакшынакай. Тарткам, коллаж кылып, сиздин сүрөттү таппай койбодум. Эмне кылат элең мен сүрөтүн? Башын кесип чаптап койгон. Козо тамашаңды. Чаптабайм, мына эми биягын үтүр точкасы менен окуса болот да. Мына тоют, тоют жана тоют деген дефис менен. Ай, эмне той, эмне болгон той? Ай, эмне той? Итке берген той. Эмне уруп калгансың бүгүн? Жок, эмне той? Малга берген тоют, эмне тоют эле? Мен билем малга берген тоют, а бирок ал деги эски уран болуп атпайбы. Алдыңа кетейин. Ай, Брежневдин учурундагы уран болуп атпайбы. 10 жылдан бери отчетту жаз дедиңби? Жаз дедим. Анан Брежнев да жазылат да. Укчу, аягына чейин түшүнчү, жакпаса анан айтчы. Эмне деген сонун сөздөр, карачы: тоют деп атат, тоют деп, жана дагы тоют деп атат. Сен тамак деп атпайсың, тамшан. Тамак менен тоюттун эмне айырмасы бар? Мына тоют деген дефис менен дейт, түшүнчү ушул жерине деген дефис менен алга карай деп атат, артка эмес, алга карай илимий прогресстик өнүгүүнүн негизинде деп атат. Улуу жол башчыларыбыздын бизге алдын ала айтып кеткен кеп кеңештерин азыркы биздин кээ бир ошибка акылман жетекчилерибиз кайрадан оңдоп түзөп, карап чыгышып, тоютсуз эле жашаса болоорун аныкташып, Кубатбектин «Муздактуу балдар» деген китебин кайра кайра окуп түшүнүшпөгөн сыңары, асабадагы Жаныбектин чоксолоюндай чоксоюп отуруп алышып, ишти алга карай сүрөп, ликвидация Бишкекского стекольного завода продает оптом хрустальные и керамические изделия. Айланып кетейин, ал дагы эмне орусча? Үйдө «Вечерний Бишкекте» бар болчу. Эмне ким болсо? Таңдын оозу ырайымдын баласы. Түндө кичине тук этип ала коеюн десем, балам көчүрүп жазып болду. Мунун баласы жасат, катыны жасат отчетту мунукун. Алдыңа эле кетейин, ошонун эле колу, кара эле жаны. Катыныңдын колунда таап алып жабылбайсыңбы? Аныкы жаман эле. Жок, ушул жазганым. Жаманбы? Алдыңа кетейин, ушул эле там жазганым. Мындан ашкан отчет таппайсың. Мен алдагы отчетту. Азыр элдин баарынын отчету ушундай. Эч нерсе түшүнгөн жокмун алдагы отчеттун. Эми кудай, түшүнгүсү келип атат, түшүнбөй эле кой. Ким кыйнап атат түшүн деп? Эмне түшүнбөйм? Түшүнбөй эле кой, окуп берип кой, болот ошо. Түшүнүп эмне кыласың? Ансыз деле түшүнүгүң жок. Эмне десиң? Жок, түшүнбөй эле кой, окуп берип кой, болот ошо. Болуптур, мен түшүнбөй эле окуп берип коеюн, э? А жогору жактан келген комиссия түшүнбөй калбайбы алар? Ошо комиссия түшүнбөй калсын деп бир баракка бир точка коюп атам билсең. Ошолорго түшүндүрбөй бат бат окуп кетпесең, түшүнүп калса, айлап жылдап касып жатып алышат. Ким багат аларды? Болуптур, мен түшүнбөйүн, комиссия түшүнбөсүн, а бобу эл түшүнбөй калбайбы? Алдын келтейин, ай, бобу эл. Эл ансыз деле түшүнбөйт. Эл эмнеге түшүнбөйт? Түшүнбөйт, түшүндүрүп атасыңарбы? Элдин ичинде мен да бармын, түшүнбөйбүз ошо. Жок, эмнени түшүнбөй атасыңар силер? Түшүнбөй эле жашап атабыз. Түшүнбөй эле жашап атабыз. Кимди ким көрдү, бир жыбайыттан баштап эле жашап атабыз. Эмнени түшүндүрүп атасыңар? Жок, айт, мындай эмнени түшүнбөй атасың? Түшүнбөй эле жашап атабыз. Эмнени түшүндүрүп? Бирөөңөр келесиңер, момундай момундай болот, момундай момундай жашагыла деп, баарыбызды бир жакты каратып коесуңар, баякты карап жашагыла деп. Кичине болуп баарыбыз боякты карап жашап калабыз. Эртеси да бирөөңөр келип, болбой калды, боякты карагыла, дагы бирөөңөр биякты каратып. Эртеси да бирөөңөр тиякты карап, каякты карайбыз эми? Кимиңер кишенип жашайбыз? Кана, айтчы. Так, сурашай бергыла. Ол сен качан оңолосуң дагы, алдагы сенин бир зирагына отчетуң качан оңолот, айтчы ушуну мага. Биздин очередь силерден кийин баары бир. Эмне очередь? Очередь. Жок, эмне очередь? Билбей калат деле. Очередь кадимки эле. Жок, айт, эмне очередь экен? Бар жоктун баарына очередь силердики. Жада калса устукан алсаңар дагы очередь силердики. Анан оңоло келгенде эле очередь биздики болуп калабы. Оңолгула, пожалуйста, анан биз да оңолобуз. Ким оңолуш керек экен? Силер. Силериң ким? Жетекчилер. Кайсы жетекчилер? Мисалы, жогору жак оңолсо, сен оңолосуң. Жогору жак сени моминтип сыкса, оңолосуң. Сен оңолсоң, мен оңолом. Сык электе эле. Мага эмне жаман, мен бир кичинекей кишимин да. Сен оңолгонуңду көрүп эле мен өсүмөн өсүм эле бери жакта оңолуп калам мен. Мен оңолсом, отчеттор оңолот, болбосо ушундай отчеттор менен ким оңолот анан? Жарабайт, алдагы. Жүрө беребиз баш аягы болуп. Кайра. Айдасам жарайт, болгону болгон.